Өзүн өзүн алдоо — бул каалаган нерсени чындык катары көрсөтүүгө тырышкан адамдын өзүнө каршы багытталган жалган. Биз көп учурда убактым болоору менен муну сөзсүз кылам же жумуштарымды бүтүрүп алып, анан Кудай менен деле мамилемди оңдой алам деп айтабыз. Бирок жумуш эч качан бүтпөйт. Бул жердеги көйгөй убакытта эмес, жашоодогу баалуулуктардын орун алмашып калганында. Ыйса Машаяк мындай деп үйрөтөт: «Баарынан мурда Кудайдын падышачылыгын жана анын адилеттигин издегиле, ошондо мунун баары силерге кошулуп берилет». «Баарынан мурда» деген сөз бул эң башкы орундагы максатты көрсөтүп турат. Бул руханий нерсеге болгон күч аракетти жумшоого чакырган жигердүү иш аракет. Ал эми калган нерселерди — тамак аш, кийим жана дүйнөлүк муктаждыктарды Кудай өзү кошуп берет. Бирок көбүнчө биз тескерисинче кылабыз: алгач тиричилик маселелерин чечүүгө чуркап, Кудайды кийинкиге калтырабыз. Атүгүл өздөрүн материалдык жактан толук камсыз кылгандар дагы Кудайдын адилеттигин издөөгө шашылышпайт. Угарман, баарынан мурда Кудайдын падышачылыгын издеңиздер.